Оромбой узун кийсе болобу? Оромбой да узун кийинсе болобу? Эми узун кийинип, анан негизи аялдардын уяттуу жери деп эсептелет да өзү. Негизи уяттуу жер деп мына бети, колу, мына кызыл ашык, бут, ушундан башка жагы баардыгы эмне болот? Аврат деп эсептелет. Ал эми мына бет, кол, бул аврат деп эсептелбейт. Ошондуктан негизи жабынганга жараша бүт денени жаап алган жакшы, жабыш керек. Бул Алла Тааланын өкүмү, бул шариаттын буйругу негизи. Бирок анан демек жоолук салмагына кыска кийинсе боло берет экен деген болбойт. Мисалы, бир туугандардын арасында аял киши мына булчуңдан бул жагы, мына ийинден бул жагы тизеге чейин ачык жүрсө боло берет, эч нерсе болбойт. Мынау көкүрөктөн өйдө, мына моюндан өйдө, баш жагы ачык жүрө берет бир туугандардын жанында, агасынын, инисинин, балдарынын жанында.